Кемпир-Абаддын маселеси боюнча комитеттин чечими жок. Бул бир. Комитеттин чечими болгон кезде дагы бул мыйзамсыз. Бул эки. Мына Чыңгыз Айдарбеков, ушул комитеттин төрагасы, комитеттин чечимине кол койбой койду. Кол койбой жүрөт ушул жерде. Орун басары койсун деп атат. Орун басары да койбой койду. Ачыктан ачык келип, Чыңгыз Айдарбеков комитеттин төрагалыгынан кетиребиз деп 2 күндөн бери интрига болуп атат. Мына ошондуктан, туугандар, могул жердеки чыгып сүйлөгөндөр абдан туура айтты. Мен мына телефон деген балекетке кирбейм. Бирок кээде балдар жиберет, моундай сөз болуп атыптыр деп. Карасаңар, могул жерде жамбаштап кымыз ичип отуруп, азамат, аягына чейин тургула, биз силер менен деп жата бергиле уктап ушул жерде. Мына Болот инимдин айтканына мен 1000% кошулам. Баленин баары ушул жерде. Баардык бале ушул жерде. Мына милиция болуп, баягы лөөлүдөн жоо чыкса өзүн чабат дегендерди. Бириңердин агаңар, бириңердин жездеңер, бириңердин тагаңар. Өтүп келатып, кучакташып, өбүшүп, жытташып коюп атасыңар. Айтпайсыңарбы? Ачка калсаң дагы, арам өлсөң дагы турбачы ушул жерде дебейсиңерби? Турба бул жерде дебейсиңерби? Дебейсиздер да.